Алышчу бир жигитибиз келди, бирок мени тартпай эле кой деп, жөн эле сумкасынан алып, ушуна 500 000 сом акча таштап кетти. Машалла, Кечээ Бишкекте да машалла. ушундай нерселер болгон да. Жигиттер келип туруп, машинасынын ключун таштап, паспорту менен кошо таштап кеткен. Мына келдик, 15 мүнөт болду келгенибизге, 500 000 сомдон баланын өзүнө берип атабыз. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Бул жерде мындай бир нерсени эске салып коелу. Мына коробка менен кетип атасыңар, туурабы? Коробка менен. Анан жолугуп калган адам, мисалы, сага которуп коеюн десе, бириңер да өзүңөрдүн М банкыңарга, өзүңөрдүн счетуңарга которгонго мүмкүн эмес. Бул аманат. Только өзүнө. Электрондук түрдө которобу, М банкына, Тинькофф же башка. Наличка берсе гана коробкага салып, аманатты аманаттай кылып алып келип тапшырасыздар. Азыр саат 9 болду. 12 сааттын ичинде 16 миллион акча чогулуптур да. Мындай айтканда, ар бир саатына миллиондон өйдө чогулган. Ноокат районундагы, шаарындагы тургундар берет элем, жетпей атам дегендер болсо, Ноокат базарында биздин балдар кетип атат. 10 бала барат, салымыңыздарды ошол жерден коробка салам дегендер болсо, салып койсоңуздар болот. Ноокат шаары. Кол чаап коелу, жигиттер, кол чаап коелу. Машалла, машалла, машалла. Көз тийбесин. Сонун. Базарларга, Кара Суу деген бизде чоң базар бар. Ошо базарга жөнөтүш керек. Ал жака бир 10 баланыбы, 15 баланыбы бир амирсап кылып, анан эми туура түшүнөсүңөр, бул жерде эми ар кандай ситуациялар болуп атат Бишкектечи буга чейинчи. Ошого ар бир бул жактан чыккан балдарды мүмкүн болсо паспортун алып калабыз же сүрөткө тартып алабыз. Кечке маал коробка менен келгенде ошо сүрөттөрүн өчүрөбүз же паспортторун кайра кайтарып беребиз. Эми муну туура эле жагына түшүнгүлө, жигиттер, мындай алла ыраазычылыгы үчүн келген балдар. Эми бизде деле жаман ой жок, баарыбыз эле ушул кичине улуубуздун мээнетибиз кайтсын деп эле аракет кылып атабыз. Анан кеткен бойдон жоголуп кеткендер, бул факт да, болуп аткан учур болуп атат. Эми көп эмес, но бар экен да. Эми арабыздачы али кой деле аксагы менен жүз дейт го. Ошого бүт план менен иш кылганыбыз жакшы, а, жигиттер? Неме болду да? Кеңеш. Такыр эле. Азыр кара суулук блогерлер мындай неме плакат алып кетишти да. Кимдер Карасуулар кетти? кимдер ал? Кимдер кетти алар? Блогердин кимин аты, ошол кетти да. Жок, ошолорду А Кара Суудан азыр мага бирөө чалды. Бир бала. Кайт Биз дебейли, таксопарк номерлер тиги бу азыр Жок, акимиятка ал кирейин деп атабыз. Неме, Кара Сууда базарда идиш аяк сатуу боюнча баягы ошол блогер да, идиш аяк. Баягы бир нерселер сүйлөп тарткан бала бар эле, ошонун номери барбы? Кимде бар? Чакырбайлыбы Мына кайра? Инстаграмдан тапсак болот да. Баягы. Базарда реклама. Баягы. Ал десеңер берсиз азыр. Ютуб азыр мына. Ошону чалбайсың, чалчы. Чакырып коесуңар, а? Өзү бүгүн кечке чейин эле турат өзү негизичи. Бишкекте кечээ максимально чогулган. Атайын буну ошо бир Ошко деп, Ошко бөлүп келдик. А то Таласка алып кетебиз, Көлгө алып кетебиз деди эле, ошо биринчи Оштон чогултайлы депчи. Эми азыр интернетке достарыңарга жөнөтүп, чогултура турган болсо чогултуруп, ал жерге тартып, по факту М банктан которуп, максимально киргизели. Келгиле. Анан жөн эле келип бир история кылып туруп жылып жүрсөңөр, тоже болбой калат. Адам канчалык көп болсо, ошончолук жакшы да. Жилеттер дагы келди. Жилеттерди кийип, мына жерде до конца жүрүп, анан бизде сразу эле мына жак бардак болуп кетчү эле, парковка жак. Өзүңөр чисто акылга салып эле биягын тазалай бергиле. Ака, жылып алыңыз кичине, мындайраак токтотуңуз андай депчи. Өтө Просто деле жол зыяныбыз. Жолго өткөндөргө тоскоол болбой, ошо бир катар койсо жакшы болот. Зыяныбыз тийип калбасын жөнүнөн. Смело. Чалбай деле которо бересиңер жанагы Руслан деген номеринечи. Русландын телефону биякта врачкаларда. Русландын өзүнө чалбай эле кола. Бул өзү чисто балдар менен жолу акчасын алып, азыр берип ушундай кылып атат. Келип эле өздөрү жолугуп кетип атат. Ооба, өздөрү эле жолугуп, мына чисто кете бергиле. Видео тартып алам десеңер, жанында туруп видео тартып сүйлөп алган, мисалы, кайсы бир компаниядан же бир кандай келип акча берип атса, тартынбай эле. Кечеги биринчи аккаунт блокировка болуп калды. А бүгүн эртең менен жаңы аккаунт ачылды. Кечеги эле аккаунттун башында 2 деген саны бар. Биз сториске чыгардык. Ошону кайра белгилеп койсоңор дагы жакшы болот. Ооба, аккаунт. Эми основном биз жактан да киргизип атабыз. Мына М банкты сразу коюп коелу. Азыр мына. Жигиттер, ассаламу алейкум. Көбүрөөк кирип жана кылып турасыңар, а? Канча эле? 0709 74 Русланбек, э? Канча да? Даже 15 мүнөт болуп эле экен. Као да. Ооба, азыр дагы ошондой результат кылыш керек азыр. Прямой эфирге кирип, базар сазарларга организовать этип, а, Актилек? Ооба, ошо азыр ошону полный организация этебиз. Менде дагы бир эки аманаттар бар эле, которуп коеюн. Ооба, досум, сразу уже которуп ушул коесуң. жерден, а, бисмилла деп, а. М банкты жазып койдук мына. Сразу котором дегендер сразу которо бериңиздер. Бул эң Өзү бүт жерде өзү. Кыргызстандын жети областында өзү Ошто эң берешен эл деп айтышат да өзү барычы. Бүгүн бир берешендикти көрсөтөлү, туугандар. Бүгүн Ош шаары бир өзгөчө рекорд коюп, бир могу Русланды дагы бир сүйүнтүп, кубантып жөнөтөлү, буюрса. Сумма жагынан 70 миллион акча чогулган, 70 миллион. Пока да сырттан кичине келе турган акчалар бар. Общий ушул убакка чейин 3 айдан бери чуркап жүрүп, мына 70 миллион чогулду. Бирок кечеги ровно 1,5 сутка, бүгүн 1,5 сутка болуп атат да бул жумуштун башталганына. Ошодон бери уже 52-53 миллион сом чогулду да 1,5 сутканын ичинде. Бул баягы тарыхтагы эң рекордный жанагы болот, собур болуп эсептелет. Милиционерлер келип. Дагы 100 миллион сом керек да. Кудай Шуңар да. кааласа, кудай кааласа, 100 миллион сом бүгүн эле болот го дейм. Ассалам алейкум, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Өзүңүз тынчсызбы? Жалганла дейт. Эмне дейт, Аскар? Кам да, Тынар акеде да кам болуп атат. Бар жогубуз кам кылышыбыз керек да, бир аз ойлонуп койсок, буюрса, кыжылат кылып койсок. Тынарга чалып атат да. Да, азыр баягыны кандай кылсак, мисалы, азыр кечке чейин мына жакынкы райондорго, мисалы, Алай району бар бизде, Кара Кулжа бар, Араван бар, Араванда дагы базар бар. Жок, аны мындай кылабыз. Ноокат Эми району бар. мисалы, Оштон райондорго чыгам дегендер болсо, Оштон райондорго Жок, чыгам мисалы, азыр дегендер. могу жерден кылышыбыз керек да, биз онун үчүн могу жерден жөнөтүшүбүз керек ал балдардычы. Жок, мисалы, Ошого даярсыңарбы мына жерде, балдар, бүгүн кечке? Жок, машина уюштуруп беребиз да баарын. Уюштурабыз, өзүбүз деле уюштурабыз. Ол уюштурабыз. Жок, муну региондорго бөлүп коюш керек да. Эми основной азыр биринчиси Кара Суу. Кара Суудан кийин Араван, мисалы. Жигиттер, азыр Алай, Кара Суу, Алай, мына Өзгөн. базарларга бөлөбүз. Ошол жака бара тургандар мына жака өтөлү да, бир жакшы болуп, жигиттер. Катталбагандар мага катталгыла. Азыр ошо бөлүп туруп сизге каттатабыз, ооба. Тынчтык. Тынчтык. Калыштуу бир жигитибиз келди, бирок мени тартпай эле кой деп, жөн эле сумкасынан алып, ушуна 500 000 сом акча таштап кетти. Машалла. Кечээ Бишкекте да ушундай нерселер болгон да, жигиттер. Келип туруп машинасынын ключун таштап, паспорту менен кошо таштап кеткен. Кечээ биз видеого чыгарганыбыз ал бир 1% эле бөлүгү болгон. 500 000 эмес, кечээ миллиондорду таштап кетишкен да. Азыр мен даже мындай жүзүн элестете албай калдым. Барсетка менен келди, 500 000 берди дагы, Аскар, биздин жүзүбүздү чыгарбай эле кой депчи. Вот мына ушундай кылып эле келип таштап кетели. Туура, видеого чыгара берейли. Бирок бир аз реакция көрсөтүп, ушинтип таштап кетсек өтө сонун болот. Кээ бирлери чалып атат, үйдө болгон жылкы бар, эркекче сатып туруп баардыгын берели деп. Бирок бир маселе болуп атат. Менин БМВ бар эле, 490 миңге сатсаңар, ошонун 80 миң берем депчи, өзү машина 300 миңдик. Ошол нерсени токтотолу, жигиттер. Баягы бартер келип, бери келип реклама кылдырып кеткен, туурабы, Атакул ака? Кечээ Бишкекте магазин болуп кетти да негизи. Анын баардыгын биз каяка сатабыз? Мүмкүнчүлүк болсо, келип 1 сом болсо деле таштап кетиңиздер. Туура, өтө турган товар болсо, келип берсин, мына балдарга сразу таратып берип коелу. Футболка болсо, мисалы, 100 сом, 200 сомдон болсо да балдарга берип таштап кетебиз. Мына кийим берсеңиз дагы, мына 500 000 сом. Мына келдик, 15 мүнөт болду келгенибизге, 500 000 сом мына баланын өзүнө берип атабыз. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Мына М банкына түшкөн акча, жигиттер, каждый секундуна 500 сом, 1000 сом, 100 сом, 200 сом, бирок звонок да ошончолук келип атат. Мына ар бир секундуна келип атат да, 500 сомдон, 1000 сомдон, получается, бир секундуна 1000 сом, 2000 сом чогулуп атат мына. Ошон үчүн прямой эфирге киргенде бунун өзүнүн номерин закрепить этип койгула, ошол жака тиркепчи. Ушул мына баягы далил менен кечээ дагы ушундай кылып көргөзгөнбүз. Бирок кечээ Бишкекте бир случай болду, айтып коелу. Азыр бунун баардыгы эле, мисалы, эми бул Ош жөнүндө эмес, баардыгы эле жардамга келген адамдар эмес экен да. Кечээ Бишкекте келип Тиньковдогу акчасын снимать этип кетейин деп араң араң калды. Азыр тобо кылдым. Жарымы келген болсо, жарым баш кой менен келип калдыбы, түшүнбөй калдык. 8 миллион Тиньковдогу акчасын валютага бир баланы жетелеп алып кетип калыптыр. Кечээ коробкалар чыгып кеткен, эки коробка келбей калды. ЦУМда кыдырышкан, бирок итоги эки коробка келбей калды. Балдар исчез, каяка кеткени. Кечеги сабак болду да Бишкектеги. Ошон үчүн азыр чыгарганда коробканы ким алса, ошону видеого тартып, паспортун тартып, сенен кайра алабыз деп. Коробканын учу дагы мындай кичине эле акча кире турган эле болсун. Аны аңтарып туруп алып коет, биз инсанбыз да. Ошон үчүн ким коробка алса, сүрөткө тарткыла. Каяктан билесиңер аны азыр? Балким 5000, 10 000 же 100 000 чогулуп туруп бир жагынан жылышы мүмкүн. Ответственность кылып, мындай биз өзүбүз тааныган эле балдарды коюп бериш керек. Эң ишенген эле балдарды коюп. Кечээ случайны көрдүңүз да аяктагыны. Азыр Алайга мына Руслан ука өзү Ооба, кетип атат. ооба, Руслан, ооба. ооба, берки баягы Мунар бар, баягы спортсмен, Ооба. Булар дос бал, достор да бири бири менен. Ишеничтүү укалар буларчы. Жок, буларды го биз Ооба. тааныйбыз. Буларды азыр ошого Алайга бөлө берели. Бул жакта ракабыз дагы кошулду. О, нар жакта мунорлар күтүп атыптыр, а. Бир дуба балдарга онда. Ака. Ким ким болду ошондо? Канча бала? Эки оякта төрт беш бала бар экен. Болду. Алайдан. Ака. Алайга ийгилик болсун. Жеңил бар, оор келгиле. Аллайдын баардыгын кыдырып, эсен аман келгиле. Аллаху. Кечке келе бересиңер, а, Кудай ак жол берсин. Айдай берле. Бир жилет бар, таксырга бериле. Болду. Болду. Жан эже гана. Мен алып коеюн. Ооба. Сен алай деп туруп жаздырып кой өзүң. Сөзсүз түрдө сүрөткө тартып. Телефон номериң менен бар. Жок, бул указ неме? Регистрация алай деп туруп, сен кеч өзүң отчет бересиң, Руслан. Мына атасына берип койсо. Азыр адам көбөйгөн маалда сүйлөп коелу ушунучу. Өзү сумка өтөт го дейм, штраф. Руслан, кайерде жүрөсүң? Руслан биякта. Мына кыздыкын алып кой. Руслан, Руслан, келип кой. Мына кыз өзүнө берем. Так баланы ушуна. Ошо кызга. Өзү чогулткан беле? Жок, ал эмес. Наркы, наркы, наркы бала. Азыр Сенде жилет барбы? Мына жилет бар. Жок, мага келгиле. Канчадан? Ол азыр мына. Ичинде канча экендигин билбейбиз, бирок мечитке деп жакшы ниет кылып чогулткан мына копилкасын алып келип берип атат. Менимче, бир 7 кило чыгат окшойт. Чыкса керек. Машалла. Сол. Так, базар алгыла. Алла ыраазы болсун. Тууган, Алла ыраазы болсун. Келе бериңиздер, туугандар, эртерээк. Атасы, өзүнүн колуна бересиздер, агалар. Эмне бар? Да, машалла. Powerbank, айфонду. Белектер менен да келет. Просто белекпи бул? А, копилка. А, ичинде бар. А, болду. Арка аркасынан келип баштады го. Так, экинчиси, балдар. Сиздин атыңыз? Сайдулла. Канча убакыт чогулттуңуз муну? 3-4 айдай. Ноокатка эмнеден балдар барбы? Копилкалар да келип баштады. Жакшы, сол. Кара суунун жамааты эмне болду? Да, берака келгиле. Кел, балдар, ылдый түшүп алгылачы. Балдар, давай, ылдый түшкүлөчү. Надырбек, кам. Жакшы. Кел. Мына кара сууну жөнөтөлү. Балдар, Аскар, каяктасың? О, аз айтайын. Бир нерсени айтып коюшубуз керек, кел, балдар. Ылдыйга түшкүлөчү. Кара суунун жамааты, келгилечи бу жерге. Эржан, мына кашемди алып турчу. Баштан. Биз кеттик ак элек, алкамы. Кара суу, мына азыр мына. Алып атасыңар? Атакул ака, мына кара суу жамаат чыгарып алайлы азыр. Так, кара суу жамааты, азыр ким кетип атат? Прямой эфирге меникинен ким кирди? М банкты прикрепте, М банкты Сиз? коюп койгулагын. Төртөөңүз. Андан башка да барбы? 10 бала. Бул жерде мындай бир нерсени эске салып коелу. Мына коробка менен кетип атасыңар, туурабы? Коробка менен. Анан жолугуп калган адам, мисалы, сага которуп коеюн десе, бириңер да өзүңөрдүн М банкыңарга, өзүңөрдүн счетуңарга которгонго мүмкүн эмес. Мына Аскар экөөбүз кечээден бери дагы, Баха, Дамир, төртөөбүз ал жерде бир тыйын алган жокпуз. 1 сом келеби, Русланга өткөрүп берип атат. Бул аманат. Только өзүнө. Электрондук түрдө которобу, М банкына, Тинькофф же башка. Наличка берсе гана коробкага салып, аманатты аманаттай кылып келип тапшырасыздар. Алайга кеткенине дагы, Гүлчөгө кеткенине дагы, Өзгөн, Арабан, Кара Суу, бардыгы. Ушул нерсени эске алып коюңуздар. Сураныч. Бул аманат. Эң туура. Туурабы? Аскар. Коробканы ким алса, жигиттер, ошол алып келип берет. Кечээ Бишкектикинде ошол бизге эми сабак болду да. Оозу чоң калаштай болуп эле ачык турат. Мындай кылсаң, баардыгы төгүлөт. Эми билбедик да, балдар даяр болгон эмес. Өзү негизи бунун командасы даяр болгон эмес мындай чоңгочу. Булар жөн эле күндө эки үчтөн бала барып жүргөндө, бир күн баң эткенде жилет дагы даяр эмес, наклейкалар дагы даяр эмес болду. Максимально Бишкекте аракет кылдык. Анан коробкалар жасап эле бир бала келет, алып кетет, мен ЦУМга кеттим, ГУМга кеттим деп атып, в итоге эки коробка жок болуп калды да. Ал 100% жолдон эле бир бала кошулуп туруп уруп кетиптир. Эми бул чоң аманат. Кээ бирлери интернетке өзүнүн М банкын коюп туруп чыгарып атат. Бул дагы, мен ойлойм, бир аз туура эмес да. Анткени туура анын ниетин билбейбиз. Чогулуп туруп анан берейин деп атышы мүмкүн. Бирок баары бир берет да. Лучше өзүнүкүн коюп кое берсин. Мен деле, мисалы, койсом, мына 10 миллион, 15 миллион чогулат аудиториядан. Өзүм мына келип туруп, а 15 миллион берди Аскар деп койсо болот. Бирок керек эмес да булчу. Лучше кандай болсо, ошол бойдон. Азыр коробканы алгандар сүрөткө тартат, паспортуңарды жөнөтөсүңөр, кайра ошол паспорт боюнча, кайра ошол сүрөтүңөр боюнча принимать этип, сүрөттү удалить этилет. А то бу жерде билбейсиң, жигиттер. Жилетти бирөө кийип туруп иш кылып коет мына. Жаңы келгендер болсо, кечээ Бишкекте 8 миллион Тиньковдон уруп коеюн дептир. 2 күн даярданып тур, ошол башталган күндөн баштап даярданып тур. Машиналарды жалдап, ой, мен бияктан келдим, мына келдим деп, бизди машина менен ары гостиницага алып барат, 700 000 берем деп, бери гостиницага алып, балдардан 50 000 сом моментально алып коюптур. Ошолор бизге сабак болуш керек да. Эми ушунча келип аткандан кийин душевно колдон келсе 1-2 сом ичине кошуп туруп берейли. Сүрөткө тартып алалы, Тилек. Мына Жорабашы полный, досум, ат. Болду. Кара Суу Анан мындай, базарына. Балдар, силерге рахмат, кадам басып келип, мына патриот экендигиңерди көрсөтүп атасыңар да. Эң биринчиси коопсуздук, сураныч. Көчөдө туруп каласыңар, жолдун берки бетинен наркы бетине өтүп каласыңар. Силердин өмүрүңөр да бизге маанилүү да. Этият болгула, балдар. Шарт чуркап бербей, а? Палакат болбосун. Бай эки машинанын ортосунда калып калбай, Кудай сактасын. Силердин өмүрүңөр бизге керек. Ошон үчүн тартип жагын эске алып койгула. Коопсуздук жагын эске алып койгула. Бириңерди бириңер контролдоп тургула. Биз ошону суранабыз. Амир саап, шайлап берип атабыз го, ошо итаат кылып барып келебиз, а жакшы болот, а берекелүү болот, пайда болот. Амир саапка баш ийип барып келсекчи. Ошон үчүн Амир саап шайлап атабыз. Айткандан чыкпай, анан башка кылык жоруктарыбызды башка жакта көрсөтө беребиз. А бүгүн чисто Алланын ыраазычылыгы үчүн келдикпи, Алланын ыраазычылыгы үчүн мээнет кылып берип коелу бир күн, туугандар, сураныбыз. Рахмат, а айдай бергиле. Кана, амин. Алла Таалам ишиңерге береке берсин. Жеңил барып, оор келгиле. Амин. Аллаху акбар. Звугу чыкпай калды да. Кеттиңер Кара Сууга. Ар ким чала берип, звугу чыкпай калды. Кара Суу базарынан да коробка. Азыр саат 9 болду. 12 сааттын ичинде 16 миллион акча чогулуптур да. Мындай айтканда, ар бир бир саатына миллиондон өйдө чогулган. Азыр мына каждый секундуна дагы 200 миң, 500 болуп, мындай тынымы жок түшүп атат. Ошого мына сиздерге отчет. Кечээ 9дарда 10 миллиондон ашык болгон, э? 10 миллиондон ашык болсо, примерно 11 миллион болсо, азыр 27 миллион ровно картада турат. Ошондо кечки саат 9дан азыркы мына 10го чейин 16 миллион ашыкча кошулуптур. Токтобойбуз, до конца ура беребиз, жигиттер. Бул деген эми элестеткиле, 12 сааттын ичинде, Атакул ака. 16 миллион бул. 2 сааттын ичинде. 12 саат. 12 саат. Каждый саатына миллион большеден чогулуп атат да. Токтобойбуз, до конца бере берели. Азыр деле мына М Банк мына 1,5 суткадан бери тын элек. Ушул только ушул 1000 сом, 2000 сом, 5000 сом, кээ бири 300 000, 400 000 деле которуп коюп атышат. Тиньковду пока көрө элекпиз. Тиньковду дагы текшериш керек. Кечээ 8 миллион чем-то болгон эле. Быйыл Тинькофф деле 11 миллион болуп калганбы? Анда уже болду, 11 кечирээк. миллион болду. Азыр саат канча болду? Азыр саат 10 болду, 10го ровно 27 миллион. Аны эми кечинде примерно саат 4-5терде дагы отчетун айтабыз. Балким биз кечээ ТикТокко, Инстаграмды койдук. М Банк, анан о деген немелердин кошелёкторун койгонбуз. Ошко келдик, азыр Ошто ушундай чогулушуп, биякта дагы ушундай жыйынтык болуп атат экен. Бияк акабыз, атасы болот. Мына акабызге сөз беребиз, бизге мындай кичине неме кылып сүйлөп бересиң, Иншалла. Немеге, аудиторияга. Эми келгенине рахмат. Бир туугандардан мына кечетен бери интернеттен көрүп алып, аракетин кылып атыптыр. Кудай буюрса, сиздердин аудиторияңыздардан дагы жакшы чогулат деп ойлойбуз. Алла Таалам күч кубат берсин. Колдоп келгендин өзү чоң нерсе. Ийгилик болсун, ден соолук болсун. Кудай кааласа, чогулуп калат. Ушул агаларыбызга дагы ийгилик каалайбыз. Амин, айтканыңыз келсин. Аскар. Жигиттер, ассаламу алейкум, мына подписчиги көптөр ушинтип келип, өзүнүн М Банкын коюп, плакат барбы? Бирөө сразу. Ошо Плакат Бергилейин, бергилечи. бергилейин. М Банк номерлерин Ооба, мындан караңыздар. Ушул өзүнүн М Банкы, атасы ушул жерде, мына камерада. 0709 74 84 81 дегенде Русланбек Эр деп чыгат. Мына аудиториясы чоңдор келип, ушинтип видео сүйлөп, өзүңүздөргө киргизсеңиздер болот. Анткени бизге подписан, буларга подписан эмес. Мындай бири бирибизге көрбөгөн. Дажечи биздин чоң чоң агаларыбыз, мына Кыргызстанда көрүнгөн эле агаларыбыз ушул нерсени укпаптыр да. Эми элестеткиле, анан бир карапайым бир айылда жүргөн адам укпай калышы мүмкүн. Ошон үчүн ошолорго жетиш үчүн келип сүйлөп, коркпой киргизе бергиле, аудитория эч нерсе болбойт. Көбүңөр ойлойт экенсиңер, что активибиз түшүп кетет депчи. Эч нерсе болбойт, нормально баардыгы. Кайра көтөрүп аласыңар. Я актив түшпөйт, актив түшпөйт. Жок, ошентип экен да, көбүнчө активи түшүп кетет. Кичине адам көрсө дагы. Ооба де, конечно. Көпчүлүк биле калыпты, мен кечээ видео койсом. Эми көрүп атабыз. Мына номерлер жакыныраактан тартып коюш керек эле да. Жок, силер жазып коесуңар. Балча чоң кылыпчы. Жазып коелу, мынаны экран кылып койсоңуз деле болот. Ноокат районундагы, шаарындагы тургундар берет элем, жетпей атам дегендер болсо, Ноокат базарында биздин балдар кетип атат. 10 бала барат, салымыңыздарды ошол жерден коробка салам дегендер болсо, салып койсоңуздар болот. Ноокат шаары. Общий неме кылып, ириктеп эле алып келдим. Алып туруп эле сүйлөп, Атакул ака. Биякта да балдарга сүйлөп берип коелу. Жакшы дагы. Руслан гана бак, Руслан азыр ушинтип баштан чогулуп туруп, азыр кечке маалда жыйынтык болот да. Түшкөн автоперекенин билети М банкына. Все, келгиле. Ошо боюнча. Да, келгиле. Кел. Так, даярсыңар, камера. Силердики кайсы камера? Биягы? Ооба, бияк. Ассалому алейкум, туугандар. Ассалому алейкум, туугандар, баарыңыздарды келгениңерге рахмат. Эми акабыздын башына түшкөн ишке Аллах Таала сабыр берсин, иншалла, жакшы болуп кетет ака. Элдин баары дубада турат. Биякта акелерибиз кызматта, кызмат кылып аткандардын баарына Аллах Таала ажырын берсин. Амин. Биз Авто Береке жамаатынан, иншалла, бүгүнкү немебизди полностью ушу Хамзанын ден соолугуна, кете турган акчасына, сарптай турган немесине кошойлу деп ниет кылып келдик. Эң соң. Банк. Биринчи жолу. Эң соң. Биринчи жолу Алла жардам берсин бул акабызга. Биз, Авто Береке жамааты, ушу автосалон катарында биз иштейбиз, ушу блогер болуп. Аллах жардам берсин, бүгүнкү бизге түшө турган акчада реклама боюнча ушул жака биз кайрылып, ушул жака буруп беребиз. Ушул атакулоге өзү. Эң соң не? Оштогу автосалондордон мына биринин артынан бири келип атат да. Береке автосалон өзү жаңы эле ачылды, а? Алла 9 Таала айдан бери иштейт. 9 айдан бери. Жакшы экен. Күч кубат берсин эми бияга. Аудиторияңар да бар экен. Эми эптеп бир аракет кылып берсеңер, Кудай буюрса, сонун болот. Анан ошо рекламадан түшкөн пулду полностью бересиңер. Мындай кыласыңар да, туугандар. Азыр ошол салонго барып туруп, машина тарттырган болсоңор, өздөрүнө бербей эле ушул М банкына которуп коесуңар. Ошондо реально эркекче болот. Ушуга которо бересиңер. Бүгүн кандай машиналар тарттырган болсоңор, ушуга тарттырып коесуңар. Заодно машинаңыздар тартылат и буяк Хамзага дагы кетет да. Ошондо бир ок менен эки коён аткан болосуң. Ушул боюнча. Алып алабыз экен да мыналар да, ооба. Ооба. Ушуну М банкты да жазып кое бергиле мына жерге чоң кылып элечи. Плюс кошумча кылабыз, бул бир реклама эмес, одан сырткары ким көңүлүнөн канча чыкса, кошуп кете бересиңер, туугандар. Бул реклама менен такталып, баягы токтоп калбайлы. Иншалла. Сонун. Алла Таалам ийгилик берсин. Салам алейкум. Салам алейкум. А? Так, жок, түшпөй эле кой. Бешке окуса, Только беш алганына 100 сомдон берчү. Беш алганына только 100 сомдон берчү экен. Азыр экинчи класска окуптур. Кечкурун ачканбыз маслихатташып. Анан ушуну кечкурун ачыптыр да, копилканы ачышкан. Сайын ириктеп келдик. Эсептеп эле коелу, бирок көрүнүп эле турат примерночи. Экиге окуптур, ошол бала макул болуптур. Кечээ Бишкекте да ушундай случайлар болгон. 5 литрлик банкаларга жык кылып баягы тыйындар чогултуп келгенчи. Жигиттер, ушундай болот, бере турганчы. Бул бала, бала да эми, бала. Баардыгыбызда бала бар, ошол балабыз оорубасын деп келип атабыз. Атаны мен дагы башыман өткөн, атаны мындай нерсени сынабасын. Болду. Ассаламу алейкум. Элдин Русландын жерлеш балдары кичине кафелерди кыдырышты эле, бул жерде 85 000 сом, анан бир пакет тыйын бар. 85 000 сом, анан бир пакет тыйын бар. Кечээ бул сбордон чогулган акча. Ооба, сбордон Мына чогулган. кечээ биз Полотту биякта биринчи өкүл кылып айтканбыз, Руслан. Өзүң кабыл ал. Мынаны, маке, машина салдыргылагын. Өзүңдүн айылдаштарың келишти. Рахмат кылган. Паспортуңуз барбы, жокпу? Неме, өзгөндү? Өзгөнү. Эң көп сумма ушул Оштон чогулат деп ниет кылалы. Руслан экөөбүз өзү бир айылдан болобуз, бир мектепте окуганбыз. Мен дагы көптөн бери жолукпайм мынакей, бүгүн жолугуп атам. Руслан, Кудай буюрса, Аллахтын сыноосу экен эми, Кудай буюрса, жакшы болуп кетет. Рахмат. Жубай туруп, мына жерде кичинекей бала келиптир да. Кел. А, мынакей. Нокаттан болобуз, Кайрагачтар. Балдарым 2 күндөн бери. Ноокатка бир бала керек болду да, калоочу. Өзбекстанга каникулда барабыз дешип каптап атышты эле. Канча акчаңар бар десем, билбейм, апа, 15 000дей чыгып калат дейт. Сакайып кетсин, Аллахым шыпасын берсин. Чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. О, Алла ыраазы болсун. Тезирээк сакайып кетсин. Али, все болгон, бердиң, болду. Копилкасын ачып атат кичинекей кыз келип. Төрттү басышың керек. Азаматсың, карындашым. Хамзанын. Ой, машалла. Мына. Пакетти азыр, пакетти. Пакет барбы? Пакет бергиле. Пакет жок да, пакет. Аты ким? Болсо ушул бойдон эле карап туруп берсең анда, чыгарып берсинби? Чыгарып берсин. Жасмина. Келгиле, келгиле, бир пакет берип, коробка берип коелайын, коробка. Туугандар, Оштобуз. Атың ким сенин? Жасмин, өзүң чогулттуң беле? Коробканы берсең, салсын. Хамза, Хамза укасы. Телефондон көрүп калдым, ушуну берип кошо барып. Өзүң салып бер, кана, колуң менен салып бер. Кол чабып коелу, жигиттер, кол чабып коелу. Машалла, машалла, машалла. Көз тийбесин. Сонун. А, жакшы эле чогулткан экен, э? Жакшы. Канча убакытта чогултту экен буну эми? Бул жагын төгүп кой, көтөрүп туруп төгүп кой эми, кана. Тök эми. Ал, көтөрүп туруп төгүп. Көтөрүп төк. Оппа. Мына. О. Ой, азамат. Ой, азамат. Машалла. Жакшы болуп кетсин, а? Канчага чыкты? Дуа берип койсун. Дуа берип, бир дуа берип койсун, аксакал. Аксакал дуа берип койсун. Ушубуздан өмүрү узун болсун. Кыргыздын келечегине жарай турган, ушундай ихсандарга жардам бере турган. Ушул кызды тарбиялаган ата энесине рахмат. Өмүрүң узун болуп, жакшылыкка жара, кызым. Ма эми, сага мен берейин. Укпайбыз, а, барып кел. Наркы немегечи? Базаргачы? Базарга азыр. Тауып келгиле. Бизди бөлгүлө. Базарга. Базарга мына аралашып бөлүнөсүңөр. Базарга мына алам. Досторсуңар, а, бири бириңе тааныйсыңар, а? Бол. Бол. Мына, мына, мына түшүп аласыз. Чулуп аласыз. Жакшы, бул келечек Ош балдар, э? Келе, шаар. Ассалому алейкум. Биз мына ички иштер башкармалыгынан, Ош шаардык полиция бөлүмүнөн. Сиздер жакшы иштер баштадыңыздар. Эскертүү сиздерге: тартип, мыйзам чегинде жана коопсуздукту сактаңыздар. Өзүңүздөр жолдо, особенно жолдо караганда.